Мына, эме берем, досум. Мен өзүм, досум. Секир, секир, секир. Бер, мен айта алайын. Жок, мен. Айта албам, мен. Минсизами? Давлет, өзүң эле мингин. Эй, досум, секиз жана үзөңгө буту коюп эле мине бер. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад Майлуу Суу шаарынан мына ушул сиздер көрүп турган жоон жолпу бир аттан бир короз сатууга чыгып атыргандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай жай саратан жем жеп турган мындай бойлуу ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Мынакей жазы менен бук болуп баягы багууда турган ат. Я мунун маалыматын ким айтып берет? Маалыматымбы? Өзүңбү, досум? Айтып берем да, досум. Бул, короче, Оштон келген. Таги түгү Оштон келген, а? Оштон келген. Оштук балбандар чаап жүргөн. Бир эки чапкан эми, раса. Кыйнап. Кыйнап чапкан эмес. Бир эки улактарга барган. Эрте жазда келген. Ошо бойдон кулгазык болуп турду. Жашы азыр ошондо жаңасында келди да. Оң жака кичине буруп койгон, досум. Кичине болду, болду. Келди. Жазга 2 асы болот да. Жазга 2 асы болот. Ошондо азыр 4 жашта экен, жазга 5 жаш болот экен, досум, а? Жазы менен турду, жем жеп. Жазы менен жем жеп турду, мынакей. Ушундай. Алган, ала турган адам болсо алып өзү суутуп, растап ала берет, а? Улакка үйрөтүп алат. Досум, көбүрөөк туруп калган окшойт, а? Жазы менен турду да, миниле. Жазы менен турду. Эми арпа жеп баштады да. Арпа жегенден кийин анан ошо бастырып баштады, а? Канча болду атпаган? А? Бир жума болуп атты. Арпа жегенине бир жума болуптур, мынакей. Бирок вообще жакшы экен. Акка. Жазы менен кубазып турган. Бою канча чыгып калат, досум? Эми өлчөп көргөн эмес, 160 чыгып калса керек. Мындай жетелеп караганга жооштуктары кандай? Жоош. Карай, мындай колго караган жоош, а? Карады да. Буту колунда травма нарак берак жок, а, урган жерде? Эчтеке жок, таптаза. Жаңы такалаттык эми. Суут баштайбыз депчи. Төрт абытында жаңы такасы бар, а? Ооба, жаңы. Такага туруштары жакшы элеби? Жакшы. Мынакей туугандар. Ама багуусун келтирип, эми суусун келтириш керек экен да, досум, а? Жакшы кылып суутуп. Улакка өзүңөр салып көргөнсүңөр да алып келгенден кийин. Кирип чыгыштары жакшыбы? Жакшы. Мындай жүрөк чочуй элек да, мындай. Жакта, бияка, бияка салсаң. Прямой дегин. Алдыга иштетсе болот да, бат. Бою канча чыгып калат? 160 чыкса керек. Мен эми өлчөп көрбөдүк. Так. Алган адам келип тартып алат. 60тан өйдөрөктөй да чамада. Бирок мен көзгө баргандай көрүнө берет, бирокчу. Сен боюң канча? Менин боюм 170тин тегереги да, бирок. Ошондой болсо анда ошо 160 өйдөрөк экен. 60тан өйдөрөк чыгып калса керек экен. Жоон жолпу жакшы экен. Жеп ичиши зор, а, Кудай кааласа өзү деле көрүнүп турат. Зибер. Айгыр пайгыр да жүрбөй да? Айгырга салып көрө элекпиз. Кулгазык болуп турду да. Маалымат жеткиликтүү болду окшойт. Эгер биз ала албай калган маалыматтар болсо, айтылбай калган маалыматтар болсо, чалса, келсе, көрүп созолаша берет, а? Ооба. Баасы канча болот эми, досум, мунун? Баасы 500 миң сом, реальный покупательге скидка кылып беребиз да. Келип көрүп ала турган адамга 500 миң кеми бар деп айтабыз. Досум, ошо нары бастырдан бери карап кичине мындай оозун кагып жололоп койчу. Мына жолосун көрөм деген нары эми чапканы болбойт булчу. Туруп калган ат экен, мынакей. Баягы көп туруп калган ат өзү мындай эле билинип калат баягы. Жөн эле мындай эле арылап, секин секин эле. А бул азыр а болду, алдыга ынтылат экен. А болду, болду, досум, туруп калган үчүн эме кылбай да. Болду, досум, базарыңарды берсин, жакшы сатып алгыла. Эгер бир себеп болуп, кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, барган жерине бир берекелүү, жакшы адам болуп барсын.